Сот адилеттигин сапаттуу жүзөгө ашыруу үчүн ыңгайлуу шарттарды түзүү — бул сот реформасындагы негизги багыттардын бири. Бул туурасында Жогорку Соттун төрайымы Айнаш Токпаева Балыкчы шаардык сотунун жаңы имаратынын ачылышында билдирди. Балыкчы шаардык сотунун эски имараты судьялар жана сот кызматкерлери үчүн тар болуп, ыңгайсыздыкты жаратып келген. Мындан улам шаарда бир нече жылдан бери кароосуз калган имарат сатып алынып, оңдолгон. Соттордун, сот кызматкерлеринин жана жарандардын коопсуздуктары үчүн жаңы имаратта жакшы шарттар түзүлдү. Ушул жаңы имаратта баардык заманбап талаптары эске алуу менен иштер жүргүзүлдү. Ошондуктан, урматтуу кесиптештер, мына ушул жаңыланган имаратта мыйзам үстөмдүгү орноп, чыныгы ушул жайыбыз адилеттүүлүктүн үйү болот деп терең ишенем.